Бул келимени бекем дайым айтып жүрөлү. Жатканда, турганда: ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, Мухаммадун расулуллах. Жатканда, турганда, басканда, кыймылдаганда, чочуганда дайым айтсаң, уйкудан турганда адат кылып алсаң, мүрзөгө коюлган кезиңде, кайрадан рухуңду берип, жаның берген кезде, уйкудан турган сыяктуу адаттагыдай ла илаха иллаллах, Мухаммадур расулуллах деп көзүңдү ачсаң, Мункар ва Накир жоопто, суроодон мурда жооп берди, буга суроо жок деп кетет. Мүрзөңдөн бейишке бир эшик ачып коет, көзүң көргөнчө кенен кылып коет. Жаңы тою болгон, жаңы үйлөнгөн жигит же жаңы турмушка чыккан кыз сыяктуу кыяматкача ушундай жыргап уктайсың. Тилиңерди ушуга үйрөткүлө. Чочуганда башка сөздөр менен эмес, турганда башка сөздөр менен эмес, уктаганда башка сөз эмес: ла илаха иллаллах Мухаммад.